Так, туугандар, амансыздарбы, урматтуу биздин жалпы алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, Ноокат шаарынан баарыңыздарга салам айтамын. Бүгүн буюрса 31 октябрь 2025 жыл, аптанын бүгүн жума күнү. Баарыңыздардын ыйык жумаңыздар маарек болсун дейм. Сааттын жебеси 14:33. Бүгүнкү жумадан кийинки ноокаттагы валюта курс баалары, анан дагы айдын акыркы күнүндөгү, мына ушул октябрь айынын акыркы күнүндө турабыз. Ноокатта курстардын абалы кандай? Бакай банкта сатып алуу боюнча айтсак, рубль 1,075 деген, доллар 87,30, ал эми евро болсо 100гө 0,7 тыйын. Азия банкта көрсөтө кетейин. Азия банкта дагы рубльдин абалы 1,075 тыйын, доллар 87,30, евро болсо 100гө 0,6 тыйын. Мынакей, акча алмаштыруучу жерде болсо, валютчиктерде рубль 1,080 тыйын экен, доллар 87. Көрүп турасыздар, обменниктерде рубль бир аз жогору. Мынакей, кийинки обменниктерде 1,075 тыйын рубль. Каналга сөзсүз түрдө катталыңыздар, лайктан басыңыздар. Буюрса, сиздерге мына ушундай так так даана валюта курс бааларын жеткирип берип турабыз. Оюңуздарды жазыңыздар. Обменниктер, банктер курстарды бүгүн эмнегедир мындай бирдей койгон эмес.